ырдап атам, капталдап кетип атам. Мондай айнагып турам. Чаканакны бергем да. Агарып аткан таң мелең сен. Баягы балким мен ага характерим жакпай, мен немелериме, шарттарыма көнбөсө, мен кыйнабайм. Мейли деги. Ошондо жакшы көргөн кызың бар азыр? Азыр жок, азыр айтып берет. Бул ырчыларды азыркы учурда укканда маанайыңыздар көтөрүлөт. Өзү аябай шайыр жигиттердин бирийим. Бүгүн өзүнчө бир форма менен келген. 90-жылдардагы жана рекеттерге окшоп. Бизге конокто Бекжан Темирхан жана Каныбек конокто, мыкты гитарист. Эвали. Кош келиңиздер. Кош келдик. Ассалам алейкум. Көргөзгө канчтабыз? Стилде бул. Негизи акыр күндөрү Бекжан бандиттерге окшош баратсың да? Жок, негизи бая костюм кийсем кыйналам да. Ырдап атканда? Ырдаганда бая жеткире албагам да. Бул кенен. Бул мындай. Кээ биркилер келип, мисалы жакшылыкты досоң, монтип кучактап алат да. Ама атиги мондай урупчу тепкенге жакшы деп атат. Анда суроо, тойлордо мушташ болду эле ырдап аткан учурларда тийишип мындай. Мен мындай неме кылгам. Бирөө монтип азылып атпайбы бир. Эми бир эскене монтип азылып алганда, ырдап атам, капталдап кетип атам. Мондай айнагып турам. Чаканакны бергем да. Биягы бандам деп койсо. Негизи кеткен ошо менен. Бекжан Темирханды баарыңарда ырчы деп ойлоп калбасаңар, мындай той пойлордон, тренировкадан көрсөңөр катуу күрөш-пүрөштөн. Чыкмакмын негизи. Эртең менен ошол силердин бир сторисиңерди көрүп калдык. Автоуну издеп отуруп, ошол жактан тартып аткан экенсиңер. Анан автоуну алайын деп атасың ба машина? Кандай машина жагат? Кандай машина алайын деген план болот? Негизи Lexus 330 алайын деп аткам. Анан тилекке каршы көрөсөм буйруганын. Бүгүн кандай машиналарды көрүп чыктың ошондо? Бүгүн негизи Toyota Camry 330, 335 ошолорду көптөр сунуштап атат негизи. Мен өзүм ошо мемлекеле кылып. Негизи көп эле блогерлер ырчылар Toyota Camry дейт негизи. Билбейм, бая арзаныраак берем дегендер мага чалгыла. Эгерде Toyota Camry саткандар бар болсо, Бекжан Темирхан алууга даяр. Баш канчадан башталыш керек болот? Айырмасы жок, негизи Toyota Camry айтор машина, айырмасы жок. Жакшы машина болсо, жолдо калтырбай турган болсо, негизи 4 дөңгөлөк айланып турду эле. Жакшы машина болсо, мен машина тандайм берем. Эме, права окудуң беле? Права буйруса 1 жуманын ичинде алам. Права жок эле жүрөм. Буга права жок эле? Ооба. Анан тоскон жокпу майыңыз тозот? Чыгып ырдап берип. Анан көнүштү эле калды. Тоскондо айнекти ачасың, айнектин алдың права дейт го. Буйруса жакын алам деп. Сен менен жолукканда, бул сентябрь айлары болчу, былтыркы жылы. Сентябрь жолукканда арык болчу да, азыр эмнегедир толуп, курсак байлап, кожага кийип мындай. Жок, негизи бая жакшылыктар барасың да. Нет келип калат, мен баягы тамак таштабайсың да. Бая көңүл бош жаның жеп кое бересиң да. Ушинтип калдым мен бая. Бир аз курсактар чыгып, аябай толуп калдым. Көптөр айтып атат, бирок аябай толуп кетсең, арыкта. Бийлең удобно болот анан мынтип? Жок, бир кыйналып калатам. Баягы мен чарчап калатам да. Энтигип калатам. Сүйлөй албай, еще 3-ырда мындай кыйналып жа. Так деп элесе. Эми ырлар боюнча, буйрса кандай ырлар чыгат? Жаңы айтып аткан ырларыңар чыгат, клип тартылабы же кайсы тармакта дагы? Буйрса ырлар чыгат. Сүйүү жөнүндө, көп менимче сүйүү жөнүндө көбүрөөк чыгат го дейм. Сүйүү жөнүндө. Бир жылда анан ата-эне жөнүндө чыгышы мүмкүн. Бирок мекен жөнүндө билбейм, айта албайм да. Балким билбейм, чыгып кетер балким. Бирок аз сүйүү жөнүндө көп мен болот. Али айгы элекмин. Дагы деле мени түшүнгөн адам жок деп эле артан кесе. Ошол. Ошон үчүн сүйүү жаатында көп ырлар чыгат. Негизи буга чейин девушкаң бар беле? Эми буга чейин ооба. Же балким ошого эметип атсыңбы? Балким. Болушу мүмкүн. Азыр жок. Азыр жок. Азыр эмес. Мен азыр мага 1 жыл, 2 жылча эме жок деп атам, мисалы. Кереги жок деп атам. Чыгармачылык менен күзүндө бир чоң бир жеке концерт койсомбу деген ой кыялдарым бар. Ошону буйрса ишке ашырып алсам. Анан издейм, Жок, мен издеп табышат. Мен издейм эми деп болду. Азыр кыздар тийишкендер бар бирок, жазгандар. Мурун истешимин, азыр истебейм да. Өздөрү эле? Азыр өздөрү жагат. Мен жооп беришим мүмкүн. Кандай кыздар жагат Бекжан Темирханга? Мага так угуп алгыла деп болду. Тамаша. Ою мынча да? Жок, мага мындай акылдуу. Анан баягы менин сөзүмдү сүйлөгөн, баягы мисалы болот го, мисалы жора жолдоштордун арасында баягы
кээ бирлер мисалы келинчектери аяштар деле болот да, мисалы көрүп атасыз да. Баягы эмесин мындай жолдошун жамандап турда болот, анан жолдоштун сөзү туура эмес болсо да ошону колдогондор да болот да. Мен ошондой эме болсо, келинчегиң ошондой сенин сөзүң сүйлөп, сен тарап болуп, сени колдоп турса, менимче ошо жакшы болот деп ойлойм. Балей деп коет. Мен оюмча Каныбек көрөм көптөн бери ырдап жүргөндөн кийин Каныбек сен бардык мындай бир эмелериңди билет болуш керек, өзүңдүн характериңди, өзүң кандай алып жүрөт мисалы. Биз эми ырчылык мындай бир шоу бизнестен көрүшүп калгандан кийин концерттерден көргөндө, тойлордон көргөндө билебиз Бекжан кандай экен. Үйдө кандай мисалы, репетицияларда кандай Бекжан, урабы. Салайбы десең, Так жана туура жооп берип. Кандай десем, эми обычный эле тамашалашып. Мен негизи жашоодо деле, эфирде деле бирдей эле. Бирдей эле го дейм ошо. Тамашалашып калабыз. Конечно. Мен агай сабак алганда ошо мемеде кандай болсоң, үйдө кандай болсоң, айтор сахнада дагы, мемеде эфирде дагы ошондой өзүңдүн кенени алып жүр дейт. Анан мен эфирде бир аз кыйналышым мүмкүн. Бирок сахнада чачырап кетем да. Үйдө андай кененчилик жүрбөйм го дейм, сахнада ушундай себептегенде алдыда апалар отурат да. Анан ушундай баягы баласын эркелеткенсип ушундай карайт да, көздөрүн. Анан эркелеп кетем да ушундай. Бошонуп кетесиң. Өтө бошонуп кетем. Азыр бизде музыкалык тынугу Бекжандан ыр сураналы. Бир ыр да. Бир ырдан да. Кайсыны ырдап, бийлеп? Буйруса, негизи баягы отургузуп мен аябай кыйнап атасыңар, бирок туруп ырдагың келип атабы? Негизи туруп ырдасам. Туруп деле ырдасаң болот. Туруп деле ырдасам болот. Ооба. Бияка отуруп эле ырдай берейин, туруп. Туруп азыр дагы бакта камералар тебирип калды да. Столдун баары тепкилеби? Кадрдан чыгып кетпи? Мен эски тартпай калбадым. Жакында эле ошо сени сүйдүм деген ошол ыр чыгардым эле, ошону аткарып берейин. Бекжан Темирхан Автордук чыгарма. Автордук. Көргүм келди, караныңды билгим келди, кабарыңды. Seni sүйөм, seni күтөm, сагындым мен жамалыңды. Seni сүйдүм, seni күтөм, сагынамын өзүңдү. Жаным мени, айым мени, жанымда кал түбөлү. Meylidegi kayrılmadın, koş bol emmi, sağınbayımın seni canım, kadırımdı hiç bilmedin. Seni süydüm, seni güttüm, sağınamın gözündü. Canım bende, ayım beni, canımda kal tübelük, canımda kal tübelük. Ay bravo. Kol çalar. Булыр ошо. Карантинде чыккан. Сөз мен жетем да. Айтып бере берейинби? Ооба. Бул карантинде чыккан негизи. Анан баягы жакшы көргөн кызыма чыккан. Ошондо жакшы көргөн кызың бар азыр. Азыр жок, азыр айтып берет атпаймынбы? Баягы карантин убагында айылга кетпедикпи баарыбыз. Анан ошол убакта аябай сагынып баягы көргүм, биринчи сабагы башка, экинчи сабагы башка да мунун. Көргүм келип аябай ушинтип чыгаргам да. Анан шаарга келдик да, карантин бүтүп баягы. Ал шаарда. Алда айылында. Алда айылда болчу. Бирок каяктагы айтпай турдум. Анан кийин келдим да. Алда келди, аябай сагынып келдик. Анан мен кысканчакмын бир аз. Анан бир болбогон темадан ушуп кеттик да. Ушуп кетип эле анан болду, бүтө беребиз деп атпайбы. Нештеме жөнүндө эле. Анан бир сөз үчүн ушул сөз бири түшүнбөйбүз да, экөөбүздүн характерибиз окшош болчу. Анан бүтө бир характер болуп калды. Давай анда дедим. Анан ошо экинчи сабак ошондой да. Мейли деги кайрылбадың, кош бол эми деп экинчи сабак ушундай чыккан да. Кандай ойлойсуң, алгы сөздү укту, ушул ырды? Укту. Уккан мен азыр кечем, анда болду. Азыр жүрөк жылгай калдыбы? Азыр негизи ошол бир аз ушинтип калды. Себеп дегенде баягы мурун кандай как раз музыка тандап атат азыр. Романтикалык. Азыр ошо бир болду.
Жашоо жашоо. Ишкер кезинде кой. Эми, буга чейин канча негизи кыздар менен сүйлөшүп көрдүң? Балким ал сенин чыныгы сүйүүң эмес болчу. Балким. Мен негизи кыздар менен көп сүйлөшпөйм. Негизи мен ушул жерден да орусча сүйлөп кетким келип атат. Мен одна люфмун. Мен орусча көп сүйлөйм. Анан ошо бир кыз менен сүйлөшөм да. Ошо алам деп сүйлөшөм. Бирок тилекке карашы мен неме кылбай эле кыздар кээде толкунданып кетет да. Толкундатканда мен бири-бирге толкундатып коем болду. Кармабайм мен баягы. Неме кылган баягы сенден кете турган адам кармабаш керек да. Себеп дегенде биякта очередьте да бирөө мындай мен болуп калат да. Мисалы мындай деген да. Бирөө баягы мисалы бир меме кетсе, бир эже айтканда, бир мисалы поезд эле бир кетсе, анын аркасынан да поезд келет дегендейчи. Ошон үчүн экинчисин күттүрбөй кой берем да мен. Баягы балким мен ага характерим жакпай, менин немелериме, шарттарыма көнбөсө, мен кыйнабайм да. Ошондой. Ошо менен азыр байланышыңар жок эч кандай? Жок, азыр негизи кыздар менен байланышым жок. Мен ойымча азыр аябай өкүнүп атса керек, э? Өкүнсө өзүнүн башында. Мен айткам валла. Эми, урматтуу телекөрүүчүлөр, негизи Бекжан Темирханга азыркы учурда кандай кыздар жагат жана кандай кызды буйрса алат, азыр девушканын сүрөтүн көрсөтүп бермекчи. Бир музыкалык ырдан кийин. Ошондуктан алыспай туруңуздар, биз алдыңкы нөтөрдө көрсөтүп беребиз. Үнүң аябай жакшы, мага ушу ырларынан эзилип бүттүм деген ошол эки аябай жагат да. Просто ишине ийгилик, дагы көптөгөн ийгиликтерди багындыра бер. Сен менен сыймыктанабыз, бабам аябай жакшы көрүп угат сенин ырларыңды. Сага узун өмүр, ден соолук, ушундайыңдан жазба, постоянно күлүп жүрөсүң. Постоянно ушундайыңдан жазба. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Калуу тилектер. Калуу тилек сонда. Жүрөк эзделип атат, угулуп, уктап калса. Гитараны өзүң чертесиңби? Гитараны өзүң чертесиңби? Жок, гитара өзүм чертпейм тилекке каршы. Гитара ошо өзүм чертпеген үчүн. Черткен билбейсиң? Ооба, жанымда ошо коньякты алып жүрөм. Айтып атпаймынбы, башка өзүм түшпөйм да. Анан ошон үчүн коньяк эле мени түшүнүп чертет. Ошон үчүн коньякты постоянно алып жүрөм. Сиз да бар болуңуз, аман болуңуз, оорубаңыз. Сизге дагы чармасы ийгиликти калсын. Чоң рахмат, эң башкысы. Кубанычтабыз. Аябай эзилип бүттүм, бир ырдап колгондо. Эже үчүн, эже атын айттыбы, айтпай калды. Рахат десе керек эле. Нуржан эже. Нуржан эже, Нуржан эже. Сонун атыңыз бар экен. Мен ойлойм, атыңызга затыңыз жарашкан аябай сонун адамсыз го деп ойлойм. Сиз үчүн эзилип бүттүм анда. Бир эзилип келели, мас. Кет. Агарып аткан таңым элең сен, жашоодон тапкан багым элең сен. Сени сүйөмүн, сени күтөмүн, эзилип бүттүм. Ай, эзилип бүттүм. Алтыным өзүңдү күттүм. Өзүңдү кайдасың асылым азар, жаным. Сагындым өзүңдү гүлүм. Сени сүйөмүн, сени күтөмүн, сенеп соготто менин жүрөгүм. Үмүттө шамын өчүрүп баран, кыйнадың жанда. Ай, эзилип бүттүм. Алтыным өзүңдү күттүм. Өзүңдү кайдасың асылым азыр, жаным. Сагындым өзүңдү гүлүм. Кайдасың асылым азыр, жаным. Сагындым өзүңдү гүлүм. Бекжан Темирхан жана Каныбек. Мыкты? Мыкты? Ушурду ырдагандан кийин эле эшеде болду. Эмесе, программабыздын соңунда негизи биз акыркы күнү жаңылыктарды окусаңыздар керек. Нурлан Нас менен кол күрөшүп утуп алган болчумун. Азыр Бекжан Темирхан менен кол күрөшүп көрөлү. Бекжан кандай кол күрөшүп? Канек менен күрөштүрөбүз. Мен бир нерсени ачык айтайын. Мен айтпайм, UFC меме кылам депчи. Ошон үчүн урушуш мүмкүнсүң, Жок, сени майып кылып коюш мүмкүн.
Тамаша мен окуп жүргөндө мектепте кыздардан жыгылчумун да. Кой? Ошо. Азыр мисалы доказать коюшум мүмкүн. Анда эмесе? Коньяк болот да. Только менин күрөшүм. Эгерде утулуп калсаң каныбек менен жок. Коньяк менен. Каныбек менен күрөшөм. Башка неме. Азыр биринчи колдо разминка кылышат да, даярдап. Мен баягы андай түшүнбөгөн жаным. Сырла кармап чыга берген жаным болсо. Бали. Улакка бардың беле? Улакка жок, мен андай мемелер кызыкпайм, мен только Кукла ойнадың беле? кыргыздардын хобби болоюн деген, бирок азыр чыгармачылык кол келген. Эмесе, Бекжан Темирхан, Арсен Султанов, Каныбек сен кимге тартасың? Дружба. Дружба. Достук. Кеттик. 1, 2, 3. Колчалар. Колчалар. Достук жеңди деп кой. Канек кезин, Каныбек менен кол күрөшөсүң да. Ма гитара менен эле жыгышпайбы. Бул деле жыгылып атып уят кылбайбы деп атат. Жөнүнө багалы. Мен негизи күчтүү элекем да. Сен негизи ушу бардыгын эле чакырган ырчылардын баарын эле кол күрөшүп атасың. Сен барып атасың, эмне кылып атасың? Эфирлерден постоянно өтөт. Негизи Бекжан атайын утулуп берди. Ошон үчүн Бекжанга рахмат. Бекжан колун эле карабайсың, бул булчундары чоң. Бекжан, келип бергениңе чоң рахмат. Негизи тамаша бунун баардыгы албетте. Ырайчылык билдиребиз. Алтынай болгон убактыңды бөлүп келип, ушта бир телегөрүүчүлөрдүн маанайын көтөрдүң деген ишеничтемин. Ушул экран артында көрүп аткан көрүүчүлөр азыр бир жакшы маанайда көрүп атса керек.